Салам достор, кандайсыздар? Барыңыздар менен амандашып, мен болсо 10 мүнөттүк чай кайнаганча деп аталган подкастты баштадым. Атым Аку. Жана биз бүгүн эч качан түзүлбөй турган келишим деген теманын тегерегинде сөз кылалы деп турабыз. Эске сала кетсем, сиздер менен чогуу өзгөчө жашыруун эркектерге аялдар тууралуу деп аталган китептен карап биз маалыматтарды окуп жатабыз бирге. Мына ошондуктан мырзалар, ардактуу мырзалар, келинчегиңизди түшүнгүңүз келип турса, анда биздин подкасттарды угуңуз дагы келинчегиңизди түшүнүп, өзүңүзгө бактылуу жай, бактылуу үй бүлө куруңуз. Эмне үчүн анын ооба деген жообу ар дайым "А сенчи?" дегенди билдирет? Буга кандай айла табыш керек? Кыздар эгерде аял заты ооба десе, аны 100% макул эмес, "А сенчи?" деген катары жооп кабыл алыш керек экен. Силердин мамилеңер эч кемчиликсиз болгон күндө дагы жубайыңыз сиздин сүйүүңүзгө толук ишене албашы ыктымал. Бул ишенбестик олуттуу жаңжалдарга алып келиши мүмкүн. Аларды чечүүнүн жалгыз жолу жубайыңызды чындап сүйө турганыңызга ынандыруу. Өзүңүздү турмушуңуздагы баардык маанилүү келишимдерди эсиңизге түшүрүңүз. Биринчи автомобилди сатып алуу, биринчи жолу жумушка орношуу, биринчи менчик үйдү сатып алуу. Сиз максатыңызды көрүп, ага жетүүнүн жолдорун билгенсиз. Анан келишимди бүтүргөндөн кийин үйүңүзгө кайтып келчүсүз. Бирок дагы бир келишимди болочок аялыңыздын жүрөгүн багынтуу менен салыштырууга болбойт. Сиз анын көңүлүн өзүңүзгө буруу үчүн болгон чыгармачылык ойлоп тапкычтыгыңызды, баардык ресурстарыңызды жумшап, максатыңыз ишке ашкан. Силердин үйлөнүү той күнүңөр өзүңүздүн сүйүктүүңүздү бүт дүйнөгө жана жубайыңызга далилдеген күн болгон. Бул китепти кантсе дагы окуп жатканыңыздан улам, сиз өзүңүздүн никеңизди жүйөлүү жана талашсыз түрдө бүт өмүрүңүздөгү эң жакшы бүтүрүлгөн келишим катары эсептериңизди сезип турам. Анткени менен чындыгында эле ошондойбу? Үйлөндүм, демек мен сүйүүмдү далилдедим, ал мага ишенди. Чекит дейсизби? Жок достор, таптакыр андай эмес экен. Мындан ары айкын боло тургандай, ал сизге гана бүтүрүлгөн келишим катары сезилип жатат. Жок, сиздин тандап алган жубайыңыз башка өзүнө туура келүүчү түгөй издеп жаткан жери жок. Бирок кандайдыр бир табышмактуу, сөзсүз боло турган себептердин негизинде ал өзүн нике тууралуу күбөлүккө кол коюлгандан тартып, өзүн сүйүктүү сезбей жатат. Ооба, сиздин сүйөрүңүздү билет, ошентсе да убак менен бул фактынын бекемделип жана далилденип турушуна ал муктаж. Ооба деген сөз эмнени билдире тургандыгы жөнүндө чындык анда. Аялдар өздөрүнүн сүйүктүү экендигин сезип турушу зарыл. Бул табигый нерсе. Эң таң калыштуусу, көпчүлүк аялдардын жүрөгүнүн тереңинде атүгүл өздөрүнүн никесине ыраазы болгондордун дагы күйөөлөрүнүн аларды чындап сүйө тургандыгына жана мамиленин коопсуздугуна ишенбестик жашайт экен. Бул тынчсыздануу сезими тереңдей уктап жатат дагы, бирок кандайдыр бир сырткы фактордун таасири менен ойгонушу мүмкүн. Ошондо өмүрлүк жолдошу кайрадан өзүнүн сүйүүсүн далилдегенге чейин кайгыруу менен үмүтсүздүк келип чыгат. Бул кайгыруу менен үмүтсүздүк эркектер жанын кайда коерун билбей кала тургандай формада сыртка чыгат. Көпчүлүк аялдардын жүрөгүнүн тереңинде атүгүл өздөрүнүн никесине ыраазы болгондордун дагы күйөөлөрү мен чын эле сүйөбү деген шек менен жашайт экен. Караңызчы. Мындан ары мен түшүнгөндөй эле бул чындыкты түшүнөсүз. Аялдарыбыздын же курбуларыбыздын жүрүм турумундагы бизде туңгуюкка алып келүүчү, ал гана эмес өзүбүздү жоготуп коюуга чейин жеткирүүчү элементтер чындап келгенде алардын биздин сүйүүбүзгө же мамилебиздин бекемдигине ишеними болбогондуктан жабыркап жаткандыгы жөнүндө кабар берерин билиңиз. Мисалы, аялыңыздын төмөндөгүдөй жүрүм турумуна таң калган учур болду эле. Биринчи, сиздин сезимиңиздин өзгөргөндүгү тууралуу ойлоого ага кичине да түрткү бербесеңиз дагы, сен мени сүйөсүңбү деп сурайбы? Балким бүгүн эртең менен жумушка кетип атып эле мен сени сүйөм дегендирсиз. Экинчиден, сиздин өз чээниңизде обочолонууга болгон каалооңузду ага нааразы болуп кутула албай жаткандыгыңыздын белгиси катары кабыл алабы? Жалгызсырап отурсаңыз, мен сени ташаттымбы деп. Үчүнчүдөн, силердин өз ара мамилеңер тууралуу токтоосуз сүйлөшкүсү келеби? Өзгөчө сиз муну эч каалабай турганыңызда. Төртүнчү, сизге түшүнүксүз болгон себептерден улам күтүлбөгөн жерден эле жаңжал чыгара береби?
жана 5-си туталаңгыч же сезимге тез алдыруучу болуп, сизди өзүнөн четтетип, ал эми сиз алыстасаңыз ыйлап же тескерисинче ачууланабы? Мындай жүрүм-турум сизге мага окшоп таптакыр жөнү жоктой сезилет жана таң калуу менен нааразычылыктан башка эч нерсеге алып келбейт. Сиз аялдын каалоолорун билүүгө таптакыр болбойт. Билген күндө да ал баары бир ыраазы болбойт деп биротоло чечим чыгарасыз. Өзгөчө жашыруун эркектерге аялдар тууралуу деп аталган китеп үчүн материал болгон биздин изилдөөлөрүбүз аялдын жүрүм-турумунун баардык көрүнүштөрү иш жүзүндө өз ара байланыштуу жана аларга анализ жүргүзүүгө мүмкүн экендигин көрсөтүштү. Сиз суроонун маңызын терең билгенден кийин анын эркекти чегине жеткирүүчү эмоциялык жарылуулары чындыгында сиздин сүйүүңүзгө болгон ишениминин олку-солку болуп тургандыгынан кабар берүүчү сигналдык кызыл жарыктын милдетин аткарып жаткандыгын түшүнөсүз. Аялыңыз сиздин сүйөрүңүздөн шек санайт деген ой кулагыңызга жат угулуп жаткандыгын түшүнөм дечи. Көрсө, сени сүйөм да дегениңиз анын жүрөгүнө канааттануу жана узакка созулган тынчтык бербейт экен. Сиздин ооба деп жооп бергениңиз анын сүйүүңүздүн өзгөрбөстүгүнө болгон күмөн саноосун жууп сала албайт. Бул сезим сырткы себептердин таасири менен терең шектенүүгө айланышы мүмкүн. Көбүнчө бул шектенүү "А сенчи, сен дагы эле мени сүйөсүңбү? Экөөбүздүн ортобузда баардыгы мурдагыдайбы? Баардыгы жакшыбы?" деген түрдө айтылат. Сиз "Жок, албетте, мунун менин аялыма тиешеси жок. Ал менин сүйөрүмдү билет" деп ойлошуңуз мүмкүн. Ооба, чын эле билиши мүмкүн, бирок биз бул жерде анын билгендиги тууралуу эмес, а белгилүү бир кырдаалдардын таасири натыйжасында анын жүрөгүндө пайда болуучу сезим тууралуу айтып жатпайбызбы? Бул жашырын сезим түгүл, өзүнө ишенген, бактылуу аялдарга дагы тааныш. Буга абдан олуттуу мамиле кылыш керек. Биздин сурамжылообузга катышкан аялдардын көптөгөн күбөлөндүрүүлөрүнүн негизинде мен мындай жыйынтыкка келем. Эгерде эркектер аялдардын өз түгөйлөрүнө ишенбөө феноменин маңызын билгенде, үйлөрүндө көбүрөөк өз ара түшүнүшүүгө, тынчтыкка жана кубанычка ээ болушмак. Келиңиздер, бул табышмактуу көрүнүштү дагы тереңирээк талдап көрөлү. 3 ачылыш. Аял үчүн эч качан бүтүрүлбөй турган келишим эмнени түшүндүрөт экенин карайлы. Сурамжылоого катышып жаткан жана аялдардын контролдук группалары менен мамиле түзүп, мен эркек жынысындагы чоочун объект катары аялдардын никедеги мамилелеринин бекемдигине күмөн саноосуна тийиштүү көп таң каларлык ачылыштарга туш болдум, дейт автор. Номер 1 ачылыш. Аялдар өздөрүнүн никедеги мамилелери тууралуу чочулоосу кандай мүнөздө кайталанып турат? Эгерде эркектер өздөрүнүн никедеги мамилелери тууралуу өтө сейрек ойлонуу менен өмүр сүрө берсе, аялдардын көпчүлүгү мындай тынчтыктан алыс. 10 аялдын 7-си күйөөлөрү менен болгон мамиле тууралуу ойлор аларды мезгил менен дегенден дээрлик дайыма дегенге чейинки мүнөздө тынчсыздандырып турарын айтышкан. Балким сиз окуп жатып, биздин жашаганыбыз 20 жыл болду, кайдагы эми дерсиз. Бирок аялыңыздын кээ бир выходкалары баары бир деле анын сиздин мени сүйөбү деген ушундай сезимиңиз тууралуу ойлонорунан кабар берет экен, достор. Кызык, Мен өзүм эми аялзат катарычы бул авторду 100% колдоп атам. Анткени чындыгында ушундай болуп калат. А сиз кандай ойдосуз? Ылдый жакка комментарий жазыңыз. Аны менен катар ар бир угарманыбызды Алкитап Чекит медиа сайтына катталууга чакырам. Катталуу деп коңгуроону басыңыз дагы ар бир подкасттан кабардар болуңуз. Эртең болсо биз ушул сонун китепти улантабыз, ошондуктан бизден алыстабаңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номерубуз кызматта. Аны менен катар ылдый жаккадагы комментарий жазып коюңуз. Мырзалар, айымдарды түшүнө аласызбы? Өзүңүздүн колуктуңузду түшүнөсүзбү? Кантип түшүнөсүз? Эмне жардам берет түшүнгөнгө? Достор, мен болсо сиздер менен коштошом. Кайрадан амандашканча. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.